Ассалому алейкум дагы бир жолу, урматтуу Бишкек Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз кезектеги видеону ушул яманын ичиндеги унааларга тартууну келип жетти. Арасында кээ бирлери тартылган. Эгер сиздер каалаган машинаны тартпай калсам, ошол кийинки, мурунку видеолордо болушу мүмкүн. Азыр ушунан баштайм. Daewoo Nexia, 2012-жылы чыгарылган, 280 000 сом. Механика, дөңгөлөктөрү кышкы, төртөөсү тең жакшы абалда. Салон жабык, мына ушундай салон. Ушунун жанында Honda Accord, чыгарылган жылы 2001, эки объемдо, 5000 доллар. Кузов боюнча, кузов жакшы абалда экен, ичинде ээси уктап атат экен, ичин тартпай эле коеюн азыр. Кузовдун абалы жакшы, дөңгөлөктөрү кышкы. Volkswagen Golf 3, чыгарылган жылын жазбаптыр, баасы 140 000 сом. Дөңгөлөктөрү жайкы азыр. Азыр ээси ушул жерде болсо, баасын, машинанын характеристикасын сураганга аракет кылабыз. Баасы 140 000 сом экен. Пробег 231 000 километр жүргөн. Коробка механика. Honda Step Wagon, чыгарылган жылы 2003, эки объемдо, 7200 доллар. Пробег 320 000 километр жүргөн. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, беке? Карай турган жери бар бекен? Жасай турган жери? Жок, э? Обмен вариант болобу? Эмнеге? Любой эле машина. Эмне машина? Доплата болсо. Доплата, э? Түшүнүктүү, рахмат. Обмен вариант жок экен. Доплата менен экен. Ушундай, дөңгөлөктөрү кышкы, орто абалда. Daewoo Matiz 2, мунун чыгарылган жылы 2002, 150 000 сом. Нөл сегиз объемдо, расход жүзүнө беш алты. Ассаламу алейкум, баке. Алейкум салам. Карай турган жери барбы? Жасай турган? Аябай деле көп жок, майда чүйдө. Майда чүйдө. Ошого карап түшүп бересиз да, э? Ооба. Болуш канча болот негизи? 135ке. 135ке, рахмат. 135ке бүтөт дейт. Коробка механика, 5 ступка. Audi 80, чыгарылган жылы 89, бир сегиз объемдо, 125 000 сом. Мунун дөңгөлөктөрү кышкы, арткылары жайык экен. Ассаламу алейкум. Муну сизден алган адам кайрын жасаш керек байке? Жасабайт, жакшы эле баары. Жакшы, э? Айдаш керек. Түшүнүктүү. Болушу канча болот эми колго тээр? 115 көрөм болушу. 115ке бүтөт, э? Түшүнүктүү. Рахмат. Болушу 115 000. Мына ушундай. Так, ушунун жанында Daewoo Nexia. Так. Чыгарылган жылы 2006, обмен объем бир беш, 155 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Так. Салам, макул. Ушундай. Жасай турган жери барбы экен? Обмен вариант болобу? Жок, э? Түшүнүктүү. Болушу канча болот? Колго тиер эми. 145. 145, э? Түшүнүктүү, рахмат. 10 000 түшүп берет экен, 145 000ге берет экен. Кузовдун абалы жакшы. Ушул жерде Mercedes-Benz ML турат. Мунун чыгарылган жылы 98, 3.2 объемдо, 3500 доллар. Пробег жазбаптыр, азыр ээсинен сурайбыз. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салам алейкум, байке. Тарта берейинби? Ушундай салон. Ну, байке, каерин жасаш керек? Иштерин жасаш керек. Эме кичине могу эме мотор жагында бир эме бар. Майга кичине расходураак болуп баратат да. Ошонусунда бар. Май эле, э? Обмен вариант болобу? Же наличный акча керекпи? Наличный. Наличный, э? Түшүнүктүү, рахмат. Так. Мынакей, достор, ML 320. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Volkswagen Vento, чыгарылган жылы 96. 1.8 объемдо, 180 000 сом. Кайсы кабары? Бишкек кабар. Ооба. Артында фаркоп бар, жасай турган жумушу жок артында. Дөңгөлөктөрү төртөөсү тең кышкы. Мына ушундай 120 213 000 километр пробег жүргөн. Даев Ланос, чыгарылган жылы 2002, 1.3 объемдо, 200 000 сом. Коробка автомат дейт, дөңгөлөктөрү кышкы, 319 000 километр пробег жүргөн. Ассаламу алейкум. Барбы? Ооба, Бишкек бар. Жасай турган жери барбы? Жасай турган жер ходовой. Ходовой эле, э? Түшүнүктүү. Болушу канча болот анда колго тиери? 160. 160, э? Ошончо бүтөт. Түшүнүктүү. Рахмат. 160ка бүтөт экен. Ходовой деле жасатыш керек. Ford Maverick, чыгарылган жылы 2003, 3 объемдо, 5500 доллар. 187 000 километр жүргөн пробеги. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы. Салон мына ушундай. Бул тоо-ташка жакшы машина, артында фаркоп бар экен. Водительскийдин артында эшик кичине урулган. Volkswagen Passat. Башында эле айтып кетейин, могул жеринде бир аз жумушу бар экен. Ушул жери урулуп калыптыр. 93-жылы чыгарылган, 1.8 объемдо, 180 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы, төртөөсү тең. Так, салон жабык экен, мына сыртынан тартып. Кузовду өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жасай турган жери жок кузовдо. Арткы жагында, алды жагында ушул капотто бир аз жасай турган жери бар. Golf 4, 2003-жылы чыгарылган, 1.6 объемдо, 3800 доллар. Дөңгөлөктөрү азыр жайык экен. Номерди жазбаптыр, азыр эсинен номерди сурайбыз. Ассаламу алейкум. Номерди айтып кетесиз баке? 706 80 17 90. Жасай турган жери барбы? Жок. Жумушу жок, э? Болушу канча болот колго тиери? 3500 доллар. 3500, э? Ай. Түшүнүктүү, рахмат. Обмен вариант карайсызбы? Жок, только наличный акча керек, э? Түшүнүктүү, рахмат. Өзүңүздөр уктуңуздар, туугандар. Кузовда жасай турган жери жок. Кузовдун жумушу жок.